Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Ноокаттын Кыргыз Ата айылдык аймагындагы Сталин айылындабыз. Сталин айылынан, достор, бүгүнкү чыгарылышта алдыңыздардағы таңга көктүн сиздерге бир толугураак маалыматын жеткизебиз. Аттын ээси Бердигул акадан бир толугураак маалыматын алайлы. Айтымына караганда, улагы таамай, ишеничтүү ат издегендер ушул чыгарылышты көрүп, алдыдагы номерлерге байланышка чыгып, соодалашып көрсөңүздөр болот. Чыгарылыш тууралуу анда маалымат жеткизебиз. Бердигул ака, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериңиз жакшыбы, ака? Аллага шүгүр. Тынчсызбы? Жакшы, ака. Аттын аты чыгат экен, иншалла. Аттын аты чыгат, сайын. Ака, бул аттын биринчи эле кайманатын айтып сүйлөшөлү, ака, бир. Аттын кайманаты Бойсун. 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 Бойсун, по кличка Бойсун алеке. Бойсун. Өзү экен а Бойсундун дагы? Чыныгы Бойсун. Чыныгы Бойсун. Ооба. Буга чейин Бойсун деген аттарды чыгарган эмессиз а, бирок а? Ооба. Машалла, ышкырыкта кетет экен да бир ышкырганда. Бойсун алдыңыздар, а, достор. Жашын айтың эми, Бердигул ака. Жашы 6 жаш болду, сайын. 3 асы, а? Ооба. 3 асы. 3 жаш. Машалла, жамалла, машалла, машалла. Мына чуркаштарын көрүңүздөр. Алдыңыздарда Бойсун, 3 асы, а? Мунун эми породасы кандай эле, Бердигул ака, бир породасы? Породасын бул бир дыйкандын аты деген. Ушул жерден алынган, эми тайынан бери бир кол каралган ат, сайын да бул. Породасын эми точно мен дагы билбейм, эми смешанный, эми таза кара байыр эмес. Мүмкүн, кара байыр менен орус жылкысы аргындашы мүмкүнбү, а? Болушу мүмкүн. Эми онун көзүм менен көрбөгөндөн точно мындай порода деп айтыш кыйын, бирок кара байырга деле окшоп кете берет мындай карагандачы. Жакшы. Ден соолугу жакшыбы, ака, аттын? Ден соолугу сыртында көрүнүп Жеби турат. ичиши? Жеби. Эрешке ушундай токтоп бересиз, а? Атты бер жакындан көрөбүз, иншалла, башка убактарын көрөбүз аттын. Шашылбай тарт. Шашпай. Көкөрөктөрүн тарт. Көкөрөктөрүн. Көкөрөктөрүн тарт. Калланы тарт. Калла башын караңыздар, каш кабак. Анан эң негизгиси, таноосу кең экен дагы, дыханиясы дагы жакшы экен. Дыхание. Атты азыр эки жака чуркады, көрдүңүздөр, чуркаган. Туяктарын Көкөрөктүн шашылбай тарт. кеңдиги. Мына көкөрөгүн бир көрсөтөсүзбү же кармап, Бердигул? Көкүрөктү эми чоң да. Көкүрөгү слишком чоң экен, Бердигул. Көкүрөк слишком эле катта. Төрт казык тазабы? Төрт казыгы таза, шашылбай. Таза, а? Арканкы эки казык ак. Аттын такага турушу? Мүнөзү. Түз айда. Түз айдаң. Аттын мүнөзү жакшыбы, Бердигул? Атты кармап өткөнгө полный жоош. Зыян. Биз бир камчы самчы колдонулбайт буга. Такага туруштары дагы жоош, а? Жоош. Кармап өткөнгө полный жоош. Машалла. Муну я мындай атты алганы да мүмкүн улакка чабабы мүмкүн, муну мындай красотага минеби, а? Алган адам чындыгында өзү билет, бирок аттын сыны бир тарабы, анан экинчи тарабы улагы ишеничтүү дедиңиз, а? Улагына жооп, любой Улагы жерге апарып любой салып жерде боло берет. сынаса болот, а? Машалла, жакшы. Бойсун алдыңыздар, а, достор. Бою канча чыгат, Бердигул ака? Бою 1.65 плюс. 1.65 плюс, 65ине жооп экен ошондо, ака, а? 1.65 плюс. Бастырыңыз, ака, секен. Машалла, мынакей, көз дагы ноокаттын Кечке эле тартсаң, койбойсуң азыр. Ноокаттын Кара кой жайлоосунда жакын жайгашкан Ыстыкойдо, достор, атты зерикпесеңиздер, мына ушундай көрсөтүп берип атабыз, иншалла. Атты любой жерге барып тарта турган экен. Сыны дагы жакшы, анан кийин мүчөлөрү дагы. Анан, Бердигул ака, төрт мүчөсү келишкен ат ушул болобу, а? Ушул, а? Төрт чарчы деп коет. Төрт чарчы, а? Кыргыздачы. Ушу төрт мүчөсү келишкен ат ушул. Келишкен ат, а, иншалла. Бойсун алдыңыздар да, ака. Характери кандай экен негизи? Характери кармап неткенге вообщем жоош. Жоош, а? Жебичи сыртында көрүнүп турат. Сыртында көрүнүп турат мына. Түз кел. Көкүрөктөрдү зерикпей тарт. Түз келиң, а? Түз кел, түз кел. Түз келип бер. Мына моюн баш баскандарын караңыздар, көкүрөктүн кеңдиги. Тарт, калланы. Айдаң, ышкырганда кетет экен, жакшы жеричи. Свистокто да. Свисток келиң. Эми биз Бердигул аканы секен жибитип, баасын бир жакшыраак кылып айтып турайын деп эл сурай турган кылып. Сайдулла, бунун баасын эми улак сезон болгондо башка сен айтат элем. 20 000 доллар десең ам жарашат да бул аткачы. Эми азыр кичине зарылчылык үчүн бир жакыныраак эле кылып айтайын. Сайдулла, 8000 доллар. 8000 доллар кеми бар, а? Кичине сүйлөшөбүз. Анан сизде доставка уюштурулат, а, иншалла? Сөзсүз. Өткөндө эле айттым го, буягы Ташкентке, немеге чейин, Памирге чейин. Памирге чейин. Памирге чейин доставка кылып берем, жок болсо. Иншалла, атты көрдүңүздөр. Сөз акырында биз бир свисток менен бир жастык койдун мынау ат майданын, достор. Бир чабап кетет, а, акырында. Берилген соодаңызды берсин. Аттын чуркашы мына ушундай, бир узатып көрсөтөбүз. Айдан чыган, а, машалла, мына. Мына, достор. Аттын чуркашы мына ушунчалык болсо керек. Ушунчалык вес, ушунчалык чоң ат. Көрүшкөнгө чейин, достор, аман туруңуздар, соодалашыңыздар, баалашыңыздар.